теманы улай. Көп сандаган курал жарактарды, анын ичинде ок атуучу куралдарды, ок дарыларды мыйзамсыз сатып алып сактап жүргөн бизнес өкүлдөрүнүн бири кармалганына байланыштуу. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети республиканын жарандарынын көңүлүн төмөндөгүлөргө буруу зарыл деп эсептейт. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 267 беренесинде куралды жана ок дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү үчүн 10 жылга чейин эркинен ажыратуу түрүндөгү кылмыш жаза жоопкерчилиги каралган. Ошол эле учурда кылмыш жаза мыйзамы аларда мыйзамсыз сакталган курал жарактарды жана ок дарыларды өз ыктыяры менен тапшырган адамдарды кылмыш жоопкерчилигинен бошотулат. УКМК улуттук коопсуздукка коркунуч келтирүүчү жагдайлардын бири катары иштин бул жагына өзгөчө көңүл бурат жана ошондуктан жарандарды мыйзамсыз сакталган курал жарактары жана ок дарыларды өз ыктыяры менен тапшырууга чакырат. Болбосо күнөөлүүлөр Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын чегинде кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылат.